Ассалам алейкум, жылкы сүйүүчүлөр! Ушу 4 жашар ат сатууга чыкты. Өтө жоон, башы кочкор тумшук, кашказы бар. Аттын жоону, жашы дагы чыкты. Доставкалар болот Кыргызстан, Өзбекстан, Тажикстандарга. Аз толугураак маалыматты эгесинен алсаңар дагы болот. Азыр атты бастырып көрөбүз. Бастырып көрчү, Бекназ. Өтө курч экен. Аксы району, Кербен шаарында, келип көрсөңөр дагы болот. Өтө курч, жакшы ат. М деген дагы тамгасы бар экен. Аркы эки буту ак, буту, колу таза, урулган, шиген жери жок. Бул кол бала ушу Аксынын өзүндө, Кербен деген жеринде багылып турган тайынан баштап. Боюна келсек, бою 1,60 үстү экен, ылдый эмес, үстү. Ченеп алсаңар болот, келип атты көрүп алсаңар да болот. Жоондуктарын көргүлө. Келип атыңды ийнип соода кылсаңар да болот. Аркасында м деген табуроз дагы бар экен. Аттын толук көрүнүшү, жоондуктарын көрөсүңөр. Буту таза, кашказы. Акчасына келсек, акчасы 5400 доллар экен. Чалып байланышып бересиңер. Видеосу аяктайбыз. Толугураак маалыматты эгесинен алсаңар болот.